Кыргызстанда майрамдардын саны абдан көп. Алардын катарын толуктаган бул 17 ноябрь студенттик күн. Дал ушул күнү студенттер өзгөчө бир шаңга бөлөнүп, бул күндү эсте каларлык кылып өткөрүүгө аракет кылышат. Бирок ар бир майрамдын оң жана терс жактары болот эмеспи? Чейирдин бүгүнкү көрсөтүүсүндө дал ушул студенттик күн деп аталган майрамдын оң жана терс жактары туурасында сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? Биз ток-шоуга жалаң гана студенттерди чакырып, алардын майрамдоого болгон көз карашы жана майрамга карата болгон даярдыктары туурасында талкуу кылмакчыбыз. Ал эми азыр болсо биз дал ушул студенттик күндү майрамдаш керек, ар бир студентке керек, мунун пайдасы көп деген ой пикир менен келген студент кыз Канике Макашеваны студиябызга чакыралы. Бүгүн биз студенттик майрам деп аталган майрамдын тегерегинде анын жүрүшүн мындай оң жана терс жактары туурасында кызыктуу маек курганга аракет кылалы. Сиз ушул 17 ноябрды быйылкы жылдын эсеби менен канчанчы жолу майрамдаган болосуз? Быйылкы жылды кошкондо мен 3-жылы майрамдаган болом. Ушул майрамдын сиз үчүн өзгөчөлүгү эмнеде? Оорду канчалык деңгээлде? Ар бир эле студент үчүн бул маанилүү болсо керек деп ойлойм. Анткени айтабыз, ар бир күн адам үчүн маанилүү да. Ошондуктан студент деген статуска татышы эле бул өзүнчө майрам да. Анан ошол студент болуп жүргөндө дагы бир өзгөчө бир күнү болуш, бул өзүнчө бир деңгээлде мааниси бар да. Ошондуктан студенттер күнү бул ар бир студентке кандайдыр бир башкача сезим тартууласа керек деп ойлойм. Сизге кандай сезим тартуулашы мүмкүн? Мага албетте жакшы маанайда эртең менен майрамың менен деп студенттер майрамыңар менен деген сөздү укканда студентмин да, мен азыр чоң окуу жайда окуп жатам да, кандайдыр бир деңгээлде бир статуска ээмин да деген бир сезим келет да. Жыл сайын ушул майрамды күтөсүзбү? Ушул азыркы учурда мисалы күтүп аткан учурубузда 17 ноябрь уже келатат да. Анан ноябрь келатат дегенде деп мындай уже 17 ноябрь биздин күнүбүз да деген бир сезим келет да. Күтүү сезими. Күтүү сезими. Жакшы. Анан буга чейин ошол майрамдаган экенсиз. Анан кандай кызыктуу нерселер, кандай кызыктуу окуялар, кандай кызыктуу күндөр көз алдыңызда элестелип, эсиңизде сакталып калды? Кызыктуу окуялар көп эле болгон. Эми анын мисалы былтыркы 17 ноябрга кайрыла кетсек, жолугуучу жерге өзүм уюштуруп жатып, анан өзүм кечигип калып, группага мындай кандай десем бир шылдыңгай болуп калгам да. Ошол күнүм абдан эле эсимде калган. Сиз өзүңүз уюштурасыз? Өзүм староста болгондуктан мен группага мындай бир жакшы маанай тартуулагым келген да, чынында. Бул биринчи курста болсо анча андай маани бербей эле жүрүп, анан экинчи курс болдук эми деп, анан алар ойлогон да мени ошол жерде болот, мени эле күтүп атат окшойт деген сыяктуу ойлошкон. Анан мен өзүм кечигип калгам да. Бир кандай себептер менен кечигип калгам. Жалпы Кыргызстандын студенттери үчүн бул күн канчалык деңгээлде маанилүү? Көбүнчөсү айтат да, студенттик күндөр келатат го, студент 17 ноябрь келатат го, эмне кылган атасыңар деген сөздөрдү угабыз да. Кандай пландарыңар бар дегенчи. Ойлойм, ар биринин эле бир канчалык деңгээлде мааниси бар болуш керек депчи. Анан сиз өзүңүз дагы уюштурат экенсиз, Быйылкы жылга кандай пландар, кандай эмне кылып кызыктуу кылып өткөрүп, жылдагы салыштырмалуу кандай өзгөчөлүк менен майрамдасак деген ой пикириңиз бар? 3-курс бул Золотая середина деп аталат экен да. Муну деле биз быйыл уктук. Анан ушуну 17 ноябрда майрамдалат экен. Анан билбейм буга чейин кандай деңгээлде майрамдашканын же майрамдашпаганын, бирок ошондой деп уктук. Анан биз ошого жараша 3-курста 5 группа барбыз. Бардыгыбыз чогулуп, анан бир кафени атайын даярдап, ошол жерде чогуубуз менен майрамдасакпы деген пландарыбыз бар да. Кафеге олтуруп, Кафеге олтуруп. Жакшы. 17 ноябрь студенттик күн деп аталган майрамдын эч бир Кыргызстанга пайдасы жок. Мунун зыяны көбүрөөк деген ой пикир менен келген студент Тилек Турарбеков бүгүн биздин студиябызда. Мына жогоруда бизде Канике айтып өттү, жакшылаган бир эсте каларлык күндөрүн айтып өттү. Өзгөчө бир тозуп алабыз, быйыл дагы уюштуруп жатабыз деген ой пикирлерин айтты. Бирок сиз бул майрамдын кыргыз студенттери үчүн кереги жок деген ой пикирде келип жатасыз. Себеби эмнеде? Мен каршылыгымдын себеби биз бир майрамды майрамдоодон мурда кандай пайдасы бар жана кандай зыяны бар биз эске алышыбыз керек да. Мисалы ак калпак күнүн белгилейбиз. Бул дагы жаңы кошулган майрамдын бири. Бирок ак калпак күнү бизге кандай эмеде
пайдасы бар. Мисалы да ак калпак күнүндө биздин балдар сонун калпак жасашты, аянтка чыгышты, эл менен майрамдашты, кафеге барышкан жок, ата энесинен акча алышкан жок. Биз кафеге барып ак калпак күнүн белгилейбиз дешипчи. Жөнөкөй эле үйдөгү калпактарын кийип майрамдашты. Студенттер кандай майрамдашат? Ата энесинен акча алышат. Ата энесин кандайдыр бир ойлонтуп кеч келишет, түнкүзүн жүрүшөт. Бул деген билбейм эми пайдасынан да зыяны көп го бул майрамдын. Ошол үчүн мен каршылыгымды билдирмекчимин. Кыргызстандын чындыгында 12 ай болгондо 12 айдын ар биринде да майрам бар да. Бирок студенттер үчүн бир күн бөлүнгөн. Студенттерге бир күн көңүл бөлүү бул майрам керек дегендерге сиздин ой пикириңиз. Бир күн майрамдап койсо, бир күн белгилеп койсок эмне болуптур деген ой пикир бар да. Бир күн деп атпайсызбы? Бизге өзү жараткандан берилген ар бир күн майрам да бизге. Анан студенттер майрамдаш үчүн бир нерсе таппай же ушул студенттик майрам деп майрамдайбыз деп бир шылтообу дейм да. Бул жөн гана шылтоо. Шылтоо да бул майрам дегенчи. Баягы жакшы сөз бар го өзбек ажыныкы. Сергейдин күнү болсо деле биз майрамдай беребизби дегенчи. Анан ошол себептен ойлойм бул жөн гана бир шылтоо, үйүнөн акча алыш үчүнбү же бир клубка барыш үчүнбү, бул шылтоо да майрам, бул жөн эле шылтоо. Шылтоолоп атасыңарбы? 17 ноябрда студенттик күн деп. Бир жыл ичинде канчалаган майрам бар. Ошолорду майрамдайбыз да. Ал эмне үчүн ал майрамдыктан алып салынбайт мисалы? Эмне үчүн именно ошол студенттер күнүндө ал шылтоо болуш керек студенттерге. Студенттер башка күндөрдө деле туулган күн болобу, кандай нерсе болот, майрамдай беришет да. Именно ошол студенттер күнүндө болбойт жаман нерселердин бардыгычы. Анын пайдасы дагы бар да. Ошол бир жыл окуйт, студент деген окуйт, талгат, эмгек алат, эмгектенет, окуганга тырышат. Анан ошол күндөрдүн бир күнүн менин күнүм деген бир күн болуш керек да адамгачы. Сиз үчүн сиз пайдасын айтып бериңизчи. Кыргыз студенттери үчүн бул күнүн пайдасы мына болар депчи. Пайдалуу жактары. Мисалы, биз быйыл бардык группа менен биригип отурабыз деп атабыз да. Мисалы, тааныбайбыз. Курсташтарыбызды бирин таанысак, бирин тааныбайбыз да. Бир факультетте, мисалы, 3-курста 130-150гө жакын студент бар. Анын бардыгын биз тааныбайбыз да. Ошондуктан бардыгын бир жерге отургузуп, баары менен таанышып, ошол 5ти бүтүп кеткенче, кандайсың деген жакшы саламга келиш үчүн ошол нерсени уюштуруп жатабыз. Жетишесиңерби ошол убакыт ичинде 150 студент дейли, 150 студент менен ар бириңер таанышып чыкканга жетишесиңерби? Жетишебиз да, ошончого убакыт бөлөбүз да биз. Канча убакыт бөлүшүңөр мүмкүн? Канчадан канчага чейин деп эми ал жерге дейин бардыгыбыз 150 болсок, 150нин бардыгы барбайт да. Гарантия барбайт да. Студент ошол 150 студенттин бир 100 барды дейли да. Макул, минимум 80 барды. Ал жерде бар таанышып жетишебиз. Мисалы, таанышыш үчүн эми мен бияктан келдим, тияктан келдим эмес. Ошол жерде окуйм, көрүп жүргөнбүз. Таланттарын көрүп, бирөөнүн таланты чыгат. Адамды сүйлөгөндө эле бир өзүнөн бир нерсе чыгат да. Деп ал ошол бир нерсеси менен адамдын эсинде калат. Сүйлөп жатканда эле адамдын эсинде калат. Ошол эле учурда ошо тамак үстүндө болобу, чай үстүндө болобу таанышканга адам жетишет. Демек, быйылкы жылдын өзгөчөлүгү сиздер үчүн студенттик майрамды өткөрүү, бардык курсташтарды чогултуп биз 3-курста бир эсте калаарлык отуруш уюштурдук эле деген ой болуш керек. Ой. Менде мындай суроо жаралып атат да. Сиз ушу студенттер күнүн майрамдаш үчүн ата энеңизден канча сом аласыз же өзүңүз табасызбы? Өзүңүз кайдан табасыз жана иштесеңиз окууңузга кантип жетишип атасыз? Жана ошол иштеп тапкан акчаңызды жөн эле бир күнгө майрамга белгилебей ата энеңизге салсаңыз кандай болот деген. Менин орчундуу жериме тийдиң деген сөз айтсам болот. Негизинде мен иштей элекмин. Чынында 1-курс окуп студент болгонум мен иштей элекмин, иштеп көрө элекмин. Жайкысын ата энем чакырат, кетип калам. Иштебей эле койчу келчи депчи. Анан кышкысын окуу башталганда ошо окуу менен алектенип иштебей калам да. Анан мен мага действительно акчаны ата энем берет. Мисалы, сиз айтасыз да уюштуруучу катары, мен ал жерге уюштуруп атам. Мен уюштуруп аткандан кийин мен башкалардан мынча сомдон чогулталы деп атам. Мен да өзүм салым кошушум керек деп, Албетте, ар бир адам тең укуктуу болуш керек бул жердечи. Мисалы, бирөө көп чыгарыш керек эмес, бирөө аз чыгарыш керек эмес. Ошого жараша азыркы студенттердин немесине, каражатына жараша биз деген ошого ылайыктап аракет кылып атабыз да, кафени арзаныраак кылып тапкангачы. Бизге күнүгө майрамда
сен айткандай туура баарыбызга майрам, күнүгө майрам. Бирок майрамдын да өзүнүн чеги болот. Кайсыны майрамдаш керек, кайсыны майрамдабаш керек. Анан студенттик күн, анан жана башка майрам дегендер, бирок ошол майрамдын дагы тарых таржымалын каяктан келип чыккан бул майрам. Ошонун баарын билип, анан кийин туура бөлөк досторго, теңдештарга эмелерге жеткириш керек да ошол майрамды. Мындай майрам экен. Бул майрамды мындай кылып майрамдайлы. Бул майрам туура эмес экен, муну мындай кылалы, бул майрамды вообще жаап салалы, майрам эмес экен деп. Анан кийин сен майрамдайт экенсиң. Чоңса, сен майрамдабайт экенсиң. Анан сен буга каршы болосуң, кайсы майрамды майрамдайсың сенин оюң? Мындан бөлөк. Майрамдарга көп майрамдай бербейм. Чынын айтсам, апамдын туулган күнүндө көңүл бөлүп жанына отурушум мүмкүн, бирок калгандарды көп маани бербейм. Дал ушул 17 ноябрь студенттик күн деп аталган майрамды биз коомчулуктан дагы сурамжылоо жүргүзүп көргөнбүз. Алар кандай ой пикирди айтышат, азыр көрөлү. Андан соң алдыдагы дагы бир студентти чакырып, арабызга кошуп маекти улантабыз. Мен буга чейин майрамдаган эмесмин, бирок майрамдаш керек го деп ойлойм да. Себеби деген кийин студент убагында эмне кылдың эле деп сураса, мындай эсте каларлык бир нерсе болуш керек да. Ошон үчүн мен майрамдаганга каршы эмесмин да. Менин оюм боюнча ошондой. Майрамдайбыз. Эми группалаштар болуп акча чыгарып алып, бир жерге отуруштарга отуруп, мисалы Империя, Арлома ушуларга барып квартирасыны айтып отурабыз. Группалаштар менен чогулуп же билбейм кандай майрам экен. Билбейм, бизде эжелер эмне кылып беришет, бирок айтат, наверное, меншинга барабыз деп айтып атканбыз. Клубка барып, бийлеп, сийлеп, бир жерде отуруп классташтар менен, амай группалаштар менен болду, ошентип эле майрамдайбыз. Студенттер күнү менимче майрамдаш керек деп ойлойм, анткени албетте ушу бир жылда бир күн болгондон кийин сөзсүз майрамдаш керек. Пока ойлонуштур элекпиз, бирок группалаштар менен жылда эле отуруп. Эми студенттер үчүн майрамдар и так эле аста. Наверное, майрамдаса деле болот го. Жылдагыдай эле майрамдабай эле өтүп кетет, ийде эле болуп. Майрам деле эмес, майрамдабайм деле. Группалаштарыбыз менен бирге болобуз го буюрса. Өзүбүз кандай чечебиз ошого жараша пока ойлоно элекпиз. Былтыр мындай эле кафеге барып, өзүбүздүн эле неместе, кругубузда майрамдаганбыз. Быйыл билбейм, планында элекпиз пока. Не знаю, как другие празднуют, но я, наверное, не буду праздновать. Одногруппниктерибиз менен бир жак кафеге барып отурат болушубуз керек. Негизи бул майрам пайдасы барбы? Бар, студент жаңы келгенден кийин сүйлөшүп эле одногруппниктер менен таанышып отурасың бир кафеде. Отурасың эми ошол майрам күнү майрамдап студент болгонуңду. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүзгө карата өзүнүн ой пикирин айтуу үчүн келген Кыргыз Ислам университетинин студенти Кубаныч Муратбеков бүгүн биздин студиябызда. Бул майрамдын сиз үчүн канчалык деңгээлде чоң роль ойнойбу же ойнобойбу сиз үчүн бул майрам? Мен үчүн эми бул майрам эч кандай роль деле ойнобойт. Жана жалпы ошол майрамдар жөнүндө айта кете турсам, кандай майрам болбосун, мисалы жаңы жыл дейбизби, 8 март дейбизби, ушул студенттер күнү дейбизби, биздин маданиятка, биздин баалуулуктарга, биздин жашоого болгон көз карашыбызга таасир берет, кандай майрам болбосун. Эми ушул студенттер күнү биздин келечегибиз болгон, биздин баягындай үмүтүбүз болгон жаштарыбызга, келечек муунга кандай таасир берип атат дей турган болсок, ошол 17 ноябрда студенттер күнүндө силердин жалгыз ошол бир жылда бир келе турган күнүңөр, бир майрамыңар, бир күндө майрамдап койсоңор болот. Бул күнү силер эркинсиңер, каалагандай эс алсаңар болот, каалагандай күлсөңүздөр болот деп ошону ошол түшүнүктү жаштарыбызга берип атат. Эми ошол түшүнүктү алган адам, алган студент, жаш бала, мен эркин экен, мен өзүмдү эркин сезсем болот экен деп ошентип алып атат дагы. Эми ошонун таасирин ала турган болсок, ошол түшүнүктү алган адам өзүн эркин сезгенден кийин каалаган нерсесин кыла баштайт. Эми баягындай терс таасирлерин биз айтпай эле коелук, анткени баарыбыз эле жакшы билебиз кандай немелер болуп атат. Айтып өтүңүз. Мисалы айта турган болсок, Кыргызстанда мисалы Бишкекте ала турган болсок 50 университет бар, 49 университет бар. Анын ичинде 3-төн 15ге чейин факультеттер бар. Эми ошол майрамды ошол 50 университеттин биринчи курстары майрамдайт.
ошону 50% адамдын ала турган болсо эле 10 миңден ашып кетет экен да ошол студенттерчи 10 миңден ашат. Эми ошол 10 миңден ашкан студент каяка барат десек, клубтарга барат, жанакындай тиги бала айткандай квартирага барышат, же болбосо особняк снимать этип, же кафеге барышат. Ошол жерден түнкү 3кө чейин отурушат, түнкү 3төн кийин же гостиницага кетет, же үйүнө кетет, ичкенден кийин мас болушат. Анан ошо үйүнө балким жетет, кээ бири жетпей, жолдон эле балким зордук болот, балким бири-бири менен согушуу болот, балким бычакташуу болот. Андай случайлар көп эле болуп атат, андай окуялар. Болгону биз аларды билбейбиз, же болбосо маалымат, массалык маалымат каражаттары бизге жакшы жеткизбей аткандыр. Андай нерселер көп эле. Анткени мен Ислам университетине чейин КГУста университетин окугам. Ал жакта дагы биз ошол мен анча исламдан баягында илим ала элек кезимде барган элек бир жака. Ошондо майрамдаганбыз. Мен ошолго өтө өкүнөм. Ошол нерсени мен ошол реальностьты өзүм көргөм. Кандай болот экенин. Кандай балдар ичишет, кандай кыздар менен жүрүшөт. Силер иштиңер? Биз ичкен эмес, бирок ошол жакта ичкен балдарды кыздар менен кандай жүрөт, кандай бузулат кыздар, ошону көргөнбүз өз көзү менен. Эми биздин келечек муунга, келечегибиз болгон жаштарга ошол нерсени үйрөтүп атат ушул майрам. Демек бул майрамды мамлекеттик деңгээлде мындай тыюу салыш керек. Биздин жаштарыбызды бузуп атат депчи. Бирок ал случайлар именно ошол эле 17-ноябрда болгон жок. Бардык эле күндө болуп атат. Кайсы күнү болбосун клубтар бош эмес. Мисалычы, клубтар бош болбойт да. Бул майрамдын келип чыгыш тарыхы жөнүндө бир аз айтып өтүңүзчү. 1939-жылы Чехословакиянын студенттери жана ошо университеттин окутуучулары демократия жана дагы бир нерсени майрамдап көчөгө чыгышканда, жүрүш кылышкан, ар кандай нерселер кылышкан. Анан ошондо баягы фашисттер тарабынан ошол убакта биринчи дүйнөлүк согуш Францияда башталган. Германия тарабынан. Анан ошондо фашисттик нерселер фашисттер ошону таратышканда, ошол жерден бир Ян деген бала медициналык университеттен өлгөн. Анан бардыгын таратып ийгенден кийин баягы студенттер жөн жатпастан митинг уюштурушканда, баланын эмесине карата, митинг уюштурушкан өлүмүнө карата. Анан кийин ошол эле 15-ноябрь күнү жатакананы, ошол жердин жатаканасын университеттин курчоого алышкандагы камап 1200 студентти камап, анан 9 лидерлерин өлтүрүп салышкан да. Жазага тартпастан, суракка албастан жазага мунтуп өлтүрүшкөн да. Анан ошондон кийин 17-ноябрь ошого карата студенттер күнүн деп белгиленген. Ушул жерден суроо затын келип атат, балким сиз жооп бересиз. Башка эле бир мамлекеттин студенттери пикетке чыкса, анын ичинен баш аягы 10 студент өлсө, башка бир адамдын өлүмү үчүн кыргыз студенттери майрамдаган туурабы? Эми ал 1939-жылы ошол деле. Кандай болгон күндө дагы убакыт өлдү, адам өлдү, студенттер өлдү. Бир башка мамлекеттин студенттери өлдү деп туруп кыргыз студенттери майрамдаса. Биз ал майрамдап жаткандачы, ал студент өлүптүр деп ошонун бир нерсени атап майрамдабайбыз да. Кыргызстанда мисалы 7-апрелди мисалы бизде каршы болгондорду бизде эскерүү күн деп аталат да. Балким алар үчүн эскерүү күндүр, а биздин кыргыз студенттери майрам кылып алгандыр. Сиздер кандай ойлойсуздар? Мен ушундай түшүнүп атам. Майрам кылып алгандыр, бирок канча жылдан бери студенттер атайын студенттерге арналган күн деп белгиленген катары белгиленген майрамдап келебиз да, мисалы аларга эскерүү күн деп жаны мындай эстеп деле бир нерсе болбойт болуш керек. Окуясын эстебейбиз, главный майрам. Эстелбейт, 17-ноябрь студенттер күнү катары ошо арналган деген сыяктуу эле майрамдалып келет да. Эч ким аны эстебейт. Пикир билдиресизби? Таң калыштуу нерсе да. Валентин өлсө деле сүйүшкөндөр күнүн майрамдашат, бир студент өлсө студенттер күнүн майрамдашат да. А эмне себептен Чыңгыз Айтматов күнүн майрамдабайбыз? Мисалы да. Кыз болуп калды деппи? Окшош эле болуп атпайбы? Чыңгыз Айтматов атабыздын статусу аларга караганда менимче биз үчүн чоң деңгээлде да. Келиңиз, суроолор. Ушул жерден келиңиз. Неге майрамдабайбыз эмес? Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүндө жана өлгөн күнүндө ар дайым школдордо болобу, ар кандай спектакльдер жана чыгармаларын чагылдырып, ар кандай ошо Чыңгыз Айтматов күнүн атайын бир эскерүү болобу, ушундай нерсе өткөрүлөт да.
Жок, суроону жакшы эметпей калды да. Мектептерде эскеришет дейт да. Жок, мен айта турган нерсем неге мынчалык чоң деңгээлде эмес? Эмне үчүн ошол күнү баарыңыздар спектакльге барбайсыздар? Эмне үчүн ошол күнү чыгып алып, акча чогултуп алып, мындай Чыңгыз Айтматовдун китептерин чогулуп алып окуп, ошол жерден таанышуу жүргүзбөй таң калыштуу нерсе да бул. Жакшы, келиңиз, суроо бар экен бизде. Мен негизи студент болгонума 1 жыл эле болду, бирок баары бир майрамдаган жокмун ошока чейин. Өзүмчө деле майрам деп деле элестетпейм, жөнөкөй эле бир күн. Сиздердин үчөөңүздөргө тең суроо бергим келип турат. Дүйнөдө канча жасала элек иштер бар, канчалаган пландар бар, канчалаган кайрымдуулук иштери, башка нерселер бар. Ал эмне үчүн биз мындай көңүл ачышыбыз керек, бирок бир күндү толук көңүл ачып өткөрүп, убактыбызды эмнеге текил кетиришибиз керек? Сиздер эмне кыласыздар ошол күнү? Бул жерде биз деген именно майрамдаш керек, гүлдөш керек, анан кафеге, клубка барыш керек эмес да. Бул күндү жөн гана бир группалаштар менен болобу, жакын ушундай бир өзүң менен тең адамдар менен болобу, ар бир студент менен болобу, бир жакшы маанайда өткөрүп коюш да. Мисалы мен пландаган эле эсте каларлык эле күн кылып өткөрүп коюш керек да. Менин суроом төмөндөгүчө да, ошол күндү сиздер кандай өткөрөсүздөр жана ким менен? Мисалы сиз кандай өткөрөсүз? Бияктыкыга маалым экен. Сиз кандай өткөрөсүз ошол күндү? Мен былтыркы эсимде жок, быйыл окуу болсо окуйм, окуум жок, эгер жекшемби же ишемби күндөрүнө келип калса, анда инсандык өнүгүү деген клуб бар, ошол жактан иштеримди аткарганга туура келип калат. Ислам университетинде окуйт экенсиз, мен сизге азыр диний суроолорду бергенге аракет кылайын, жооп бергенге аракет кылгыңыз. Ушул майрамга карата, кошумча майрамдарга карата шарият кандай көз карашта? Негизи ислам дининде өзүңүздөр баарыңыздар билгендей эле эки эле майрам бар, бирок орозо айт майрамы жана курбан айт майрамы. Мындан башка майрамдар майрам деп эсептелинбейт жана майрамдалынбайт дагы. Бул студенттик күнүн биздин студенттер эмне үчүн ушунчалык күйүнүп, ушунчалык кызыгуу менен майрамдап атат? Бул процессти атайын кылгандай көрүнөт да, ушул процессти. Эмнеге дегенде студенттер өздөрү эле мындай бүгүн студенттер күнү экен, майрамдаш керек экен деп өздөрү чыкпайт да. Муну бирөө үйрөтүп атат. Бирөө массалык маалыматтар каражаттар аркылуу, же болбосо социалдык сеттер аркылуу, же болбосо ошол студенттердин мындай жетекчилигине барып, же болбосо ошолордун арасына мындай киргизип атат маалыматты. Мына 17 ноябрда студенттер күнү болот, майрамдаш керек, ушунча керек, клубка барыш керек, тигинчи керек деп бир нерселерди уюштуруп атат. Демек, ушул бул майрамда майрамдаса күнөөгө батабы динде? Албетте күнөөгө батат, анткени көптөгөн күнөө иштер болуп атат да. Бирөө айтып ошол нерсени киргизип атат депчи. Бул нерсе бир канча жыл мурун эле кирген да. Сиңип калган. Сиңип калган. Бул нерсе сиңип калган да. Ошол нукта эле кетип баратат да. Муну эч кандай буга деле көңүл бурулуп өзгөртүш керек же мындай кылыш керек деп бул күнгө деле анча көңүл бурулбайт. Мисалы 17 ноябрь студенттер күнүнөчү университетте болот студенттер күнү экен деп атайын студенттерге арнап концерт уюштурулат. Ушундай бир иш-чара уюштурат университетте да. Кандай көңүл ачыш ал адамдын өзүнөн да, студент адамдын өзүнөн, студенттердин. Ошо таанышып атабыз деп жатасыз. Группалаштар менен таанышып атабыз. Аны жөн эле башка күндө эле тааныссаңыздар болот да. Бул майрамда сиз канчалык кепилдик бере аласыз? Ошол тынч өтөт. Эч кандай ичкилик болбойт. Баардыгы би же музыка же күнөөгө батпайбыз. Биз жөн гана майрамдайбыз деп кепилдик бере аласызбы? Кепилдик бере алам. Анткени бизде аябай көп бала жок. Ар бир группада максимум 3төн балабыз бар. Ал балдарга көзүм жетет. Мен 3 жылдан бери эле окуп жакшы эле жүргөн балдар, кээ бирөөсү намаз окуйт, ушундай нерселерди кылган эле балдар. Эми аларды мен чак алпар болуп тиги ичирет же чектирет деп айтпайм. Ал жерде тынч эле кафеге барып отуруп эле тамагыбызды ичебиз, сүйлөшөбүз. Мисалы айтып атасыз да, башка күндө эле тааныштырсаңар болбойбу депчи. Башка күнү мисалы силер менен таанышмакмын, кафеге келгилечи десе ким келет мага? Эч ким келбейт да, туура. Ошол студенттер күнү экен, баарыбыз чогулалы, баарыбыз бирге бололу десек, деп баардыгы келет да. Анан алар мисалы акча алып, кантип акчаны алып келип жатат? Ата-энесине канча кыйналып же дагы башка болуп, аларды мисалы сиз эстебейсиз. Заставить эткен жокмун да, келгиле депчи. Мен жөн гана жакшы пикиримди айтып атам да. Эми ал жерде мен эле эмес, ар бир группанын старосталары бар да. Старосталар менен бирдикте уюштуруп атабыз. Студенттер өздөрү сурап келишет, эмне кылабыз, келет майрам депчи. Эмне кылалы деп атасыңар деген сыяктуучу. Ар бир группа менен сүйлөшүп отурсаң, эмне студенттер күнү келип аткан, эмне кылган атасыңар, кандай пландар болуп атат деген сыяктуу сөздөр болот. Анан ушундай келип, анан бизде ушундай ой пикир жаралды да. Ушундай кылбайлыбы? Мен деле тигин тааныбайт экенмин, сен деле тигин тааныбайт экенсиң деген сыяктуучу. Тилек, сизге суроо атайынчы. Бул майрамдын зыяны көбүрөөк болгон үчүн гана майрамдабайсызбы? Эгерде пайдасы бар боло турган болсо майрамдайт белеңиз. Эгерде келгиле кайрымдуулук иш же болбосо бул жерге отуруп китеп окуп талкуу кылалы десе, мен барам да.
ал жерге. Келиңиз, Кубаныч. Толук билбейм, бирок сиз билсеңиз керек. Эгерде шариатта негизинен, эгерде башка бирөөнү туурай турган болсоңор, ошолордон болуп каласыңар деген хадиспи, аятпы бар, ошол жөнүндө айтып өтүңүз. Ким кайсы коомго өзүн окшотсо ошолордон болот, ошолордон эсептелинет деген хадис бар пайгамбарыбыздан алейхиссалату вассалам. Эми ким өзүн баягындай батыштыктар туурап, батыштыктарга ошолордун жашоо образында жашайм дей турган болсо, ошолордон болуп эсептелет. Ким мусулмандарга окшоп жашайм деп, мусулмандарга окшоп ошолорго өзүн ошолорго теңеп, ошолор менен чогуу жүргөн болсо, ошолордон болуп эсептелинет. Эми биздин жаштарыбызды ушул студенттер күнү ошол батыштыктардын баягы жашоо образына көндүрүп атат. Ошого окшоттуруп атат биздин студенттерди. Билбейм, сизге жалаң эле терс жакса, терс эле жактары көрүнөт экен. Бирок пайдалуу жактары деле бар. Негизиненчи, ар бир эле студент жаман эмес. Кудайга шүгүр, азыркы учурда жакшы адамдар дагы бар. Жакшы студенттер дагы бар. Ата-энемди уят кылбайын, мен ушул жака ата-энем жиберип атат, окусун деп жиберип атат, алар мага акча төлөп атат, контрагым төлөп атат, кийинтип атат, ишинтип атат. Мен ошолордун эмгегин актайын деген студенттер дагы бар да. Ошентип окуп жүрө бербестен бир күндү ошондой бир көңүлдү өткөрүп койсо, ал күнөө эмес болуш керек. Эми билбейм, сиздердин оюңузда кандай, бирок менин оюмча ошондой да. Буюрса үйлөнөсүздөр, чоңоюсуздар, балдарыңарды чоңоюп, ошондо университетке тапшырганда, мисалы, университетке тапшырат да. Ошондо апа мен ушул бир келген майрам бар экен, ушуну майрамдап келейинчи, мага бир 1000 сом бериңизчи, клубка барайын, балдар менен же кафеге барайын деп. Анан эмне кыласың деген, аякта эми бир аз вино ичебиз апа, бир аз арак ичебиз, бийлейбиз, анан түнкү 3тө келебиз, балким гостиницага барабызбы, билбейм каяка барабыз деп. Ушинтип айта турган болсо да, мисалы жалпы кыргыз элине кайрылгым келет да, ушинтип кыргыз кыздар ушинтип атса же балдар ушинтип атса, ошол балаңызды жибересизби ошол жака? Мен мисал чалып алып, апа мен ошол жака барайын дедим эле, аякта ушундай вино ичем, анан арак ичем деп айтпайм да, туурабы? Ким айтат, жаман жака барып аткан ким айтат? Мен жаманмын деп ким айтат, мисалчы? Эч ким айтпайт да, ар бир адам өзүнө акта, сүттөй ак, мисалы. Жакшы суроо болду. Менде сонун сөз бар эле ушундай. Келечектеги балдарыңдын кандай болушун кааласаң дейт да, азыр өзүң ошондой бол деген сөз бар да. Бул жашоо айланпада. Азыр биз 30-40 жолу майрамдашыбыз мүмкүн. Жашообуз демократия, эч ким тыюу сала албайт. Биз дагы бирөөнү айтпайбыз да, майрамдаба деп айткан окуубуз жок да азыр. 30-40 жолу майрамда, бирок сенин кызың менен дагы бирөө 30-40 жолу майрамдап анан албай кетиши мүмкүн да. Сен балаң менен да бирөө 30-40 жолу майрамдап балаңды бузуп коюшу мүмкүн. Ошондуктан биз азыр башташыбыз керек да. Азыр айтат го, ааламды өзгөртөм десең өзүңөн башта депчи. Биз азыр өзүбүздү таанып, билип, анан чөйрөбүздү оңдоп, анан кийин кадам ташташыбыз керек. Балдарыбыз жөнүндө көбүрөөк ойлонушубуз керек азыртаданчы. Келиңиз, ой пикир бар экен. Мен бул суроого мындай деп жооп бермекчимин. Албетте ата-эне баардык баласына жакшылык тилейт. Апа мен ушундай клубка барып майрамдап келейин. Клубтун кандай жер экенин билет. Музыка бул динге вообще туура келбейт. Ошондуктан апабыз сөзсүз каршы чыгат, ата-энебиз. Жок кызым, барбайлы кой, андан көрө олтуруп биз менен жакшы тамагыңды ичип, жакшы телегин кылып, намазыңды оку деп, же кандай бир эмени жакшы иштелип кыл дейт. Албетте буга ата-эне сөзсүз каршы чыгат деп ойлойм. Суроо бардыгыңыздарга ар бир күн баарыбызга ар бир күн баркылар да. Эгер студенттер күнүн ошого татыктуу деңгээлде, мисалы эми клуб, бий, ичүү эмес, эми ошо кайрымдуулук жумуштар же болбосо бири-бири менен таанышуу, бири-бирибиз менен таанышуу же болбосо кайрымдуулук жумуштар же бир жерге чогулуп, кандайдыр бир иш-чараларды өткөзө турган болсо, ошондо ошол майрамды майрамдамак белеңиз. Мен жана эле жооп бердим да, эгер кайрымдуулук же жакшы бир ишке чакырса студенттер күнүндөчү мен айттым, мен эме каршы болбойм дечү, мен барып жардамдашып өз салымымды кошом да. Адам өзү кандай болсо бирөөнү ошондой ойлойт да, жакшы деле майрамдаса болот да, мисалы ичип, чегип эмес, мындай жакшы эле барып, жакшы маанайда болуп туруп, жакындарына жакшы сөз айтып, мындай жакшы эле, мындай күндө эле ар бир мусулман үчүн ар бир күн майрам дейбиз. Аны бардыгы эле билет майрам экенин, бирок ошентип күндө эле биз ар бир күн биз үчүн майрам деп эле чогула бербейт да. Ошол күнү кафеге барбаса деле мындай жакшы отуруп, жакшы маанайда бири-бирине жакшы сөздөрүн айтса болот да. Биз эгер студенттер күнүндө же болбосо 8 мартта же апалар күнүндө жакшы адам болуп туруп, анда 365 күн бар да ар жакта. 365 күндүн 5 күнүн жакшы өзүбүз алып жүрүп, 360 күн өзүбүздү жаман алып жүрүшүбүз керекпи? Жок. Ислам дини ар бир күндү ушундай жакшы өткөрүшкө чакырат. Ал эми майрамдарда болсо бул кереги жок зыяндуу майрамдарды тыюу эле салыш керек да, мындай мамлекеттик деңгээлде эле. Бүгүн биз
Чыйыр ток-шоусунда студенттик күн, тагыраак айтканда 17 ноябрь майрам туурасында талкуу кылып жатабыз. Бизден алыстабаңыздар, алдыда дагы бир нече суроо жооптор болмокчу. Каршы экенсиз, студентсиз. Бир нерсени айтып атканда факт, аргумент менен сүйлөшүбүз керек болот. Эмне себептен каршысыз? Сиз көрдүңүзбү? Балким бир кызга залакасын тийгизип аткан өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Же бычакташып аткан өз көзүңүз менен көрдүңүзбү? Бир окуялардан факт кылып айтып бериңиз. Мен социалдык тармактарда активдүү отурам да. Ал жакта биз кылып жаткан иш-чараларды чыгарып көбүрөөк эметем да. Анан бир күнү бир досум бир нерсени бөлүштүрүп коюптур да. Бир кыргыз эле кыз экен да, студенттер күнүндө клубда бийлеп аткан экен да. Анан кийин алдына биздин бир мугалим жазыптыр да. Айланайындар, университет биздин университет эмес экен, улуттукчу, бирок башка университет ошол жака жазыптыр. Айланайындар каякты карап атасыңар депчи, бул биринчи курстун эле кызы го депчи. Кантип ушундай нерсеге уруксат берип атсыңар деп жазыптыр да. Анан ошондон кийин ойлондум да, бул бир 30 секундтук эле видео да. Кечки 10дон түнкү 3кө чейин нелер болот? Анан ойлонуп көрдүм да өзүмчү, нелер болот? Менин группалаштарым да майрамдашат да. Анан негедир мени чакырышпайт, балким билет да келбешимдичи. Бирок чакырса барат белеңиз? Жок. Чакырбайдан үчүн көрбөйм. Келиңиз. Иче турган адам майрам болсо да, болбосо да ичет да. Анан ошондой кылмыштарды, жаман жактарды башка күндөрдө барышы мүмкүн. Анан майрамга дегенде мени мисалы үчүн мен майрамдагам ал күндү. Группалаштарыбыз менен чогулуп барып кафеге отурганбыз. Апам менен үйдөн суранып чыккам. Апа, мен ушундай майрам бар экен, майрамдап келели десем, макул болду. Кызым саат 10до келип калды. Байкеңди жиберем, алып кетет деди. Биз бардык, тамактандык, отурдук, биледик. Жакшы сүт маанай болду. Анан кийин 10до барып байкем алып кетти. Ушинтип жакшы эле майрамдарды өткөрөбүз да. Эми ошол нерсе сизге жакты да турабы? Бул ар бир адамга жагат, ар бир студентке жагат ушул нерсечи. Эми караңыз, айылдан келди бир бала, же бир кыз келди. Же болбосо мектептен, шаардан бүттү, мектеп бүттү, университетке барды. Студенттер күнү ушул экен деп туруп, мейли 10го чейин деле жиберсин, мейли 11ге чейин жиберсин, мейли 3кө чейин жиберсин. Барып эс алды, бийледи, ичти, көңүл ачты, таанышты. Бул нерсе жакты адамгачы, абдан жакты. Эми жаккандан кийин муну кайра кайталагысы келеби? Кайталагысы келет албетте. Демек эмне болуп атат? Ушул студенттер күнү адамдарды ошондой нерсеге түртүп атат, ошол нерсеге үйрөтүп атат. Көнүп атат дейсиз, бир эле күндө ошентип отуруп койсо, кээркилерге жагышы мүмкүн, жакпашы да мүмкүн да. Анан ага деген адамга бир көнүмүш адатка айланыш үчүн 20 күн керек. Эң аз дегенде. Анан ал адам бир күнү барып койгондон көнүп кетпейт да. Ичкилик ошол эле күндө болбойт, бардык эле күндө болот да. Анан айтып кеттик да, мисалы ар бир адам өзүнүн чөйрөсүн билиш керек да. Чөйрөсү кандай болсо ал адам да ошондой да. Мен өзүмдүн чөйрөмө ишенем. Ошондуктан ошолор менен баргым келет да, ошолор менен отургум келет. Майрамдаш керек. Мен өзүм 2-курстун студентимин. Анан былтыр мен ойлоп турмун, азыр бул жакка чакырганда 17 ноябрь майрам экенин билбеп турмун да, студенттер күнүнчү. Чынын айтсам, эмеге ушул меске суроо берейин деп атам да. Көбүнчө зыяны көп болуп атат да бул жерде. Эмне пайда таптыңыз? Мен ал жерден эмне пайда табам? Мен ал жерден курсташтарым менен таанышам. Мен мисалы бирөөнү көрүп туруп, могу жаман эле кыз окшойт дейм да. Деп айтып кетишим, могу кыз мага жакпайт дешим мүмкүн да. Мен ошол жерден ал адамдын сүйлөгөнүн билем. Кандай адам экенин ошол жерден билем да. Башка күнү айтып жана да суроо берди, азыр да суроо берип атасыңар. Башка күнү таанышканга болбойбу депчи. Башка күнү эмне себеп менен чакырам мен алардычы? Мисалы Чыңгыз Айтматовдун туулган күнү экен, келгиле отуралы десем, келеби? Ким келет? Ар кимдин өзүнүн жумушу бар да. Өзүм чөйрөмө ишенем депчи, чөйрөсүндө ар бир адамга катуу ишенип болбойт да. Себеп дегенде адам деген, инсан деген сөз адашуучу, жаңылуучу дегенди түшүндүрөт ба? Эки жүздүү адамдар азыркы учурда көп да жашообуздачы. Мисалы бир кызга жетиш үчүн бир бала өзүн аябай жакшы көрсөтүшү мүмкүн да. Ал кызга жетиш үчүн эле. Андан кийин ал бала өзүнүн чыныгы жүзүн көрсөтүп коюшу мүмкүн да. Азыр кыздарыбызга мамлекетибизди келечеги кыздарыбыздан көбүрөөк эме болот да, куралат. Ошондуктан кыздарыбызга бир аяр мамиле жасап. Демек, бул майрамда көбүрөөк зыян тарткан кыз бала. Кыздар да. Балдар деген мисалы ичиш үчүн же чегиш үчүн баргандар да бар, бирок кыздар үчүн да баргандар да. Мен бүгүн ушул кызды ичирип туруп, мас кылып туруп алып кетем деген балдар да болушу мүмкүн да. Ошол себептен биз бардык жагынан карап абайлашыбыз керек да, аяр мамиле жасашыбыз керек. Келиңиздер, мындай кылабыз. Дал ушул бүгүнкү биздин темага карата коомчулуктан бир нече суроолор келген. Азыр биз жооп алып бергенге аракет кылалы.
Бул күндү башка майрамдарда кызыл кылып биздин календарда белгиленишин каалайт белеңиз. Кызыл кылып биз календарга болбогон нерсени кызыл кыла берсек, анда биздин календарыбыз кыпкызыл болуп калат. Чынын айтканда кыпкызыл болуп калат да. Буга чейинки майрамдалып келаткан. Анда болбогон эле нерсе экен да бул. Бул жок, именно ошол календарга белгилеп атайын кызыл кылып укмуш кылыштын кереги жок да. Жөн гана 17-ноябрь. Студенттер үчүн укмуш болот. Студенттер үчүн укмуш. Аябай укмуш десек жаңылышабыз. Коом үчүн эмес, бул студенттер эле үчүн болуш керек да ал нерсечи. Группалаштарыңыз майрамдашса, сиз барбай коюп группадан бөлүнүп калбайсызбы? Мени негедир жакшы түшүнүшөт да. Барбайм десем дагы жаман айтышпайт. Барам десем деле жаман жакшы сүйүнүшсө керек, бирок мени түшүнүшөт. Мен аларга түшүндүрүп, ишендирип койгом да алардычы. Мен ушундай баламын, мен дагы көп нерсе кылышым керек дегендей кылып. Жакшы. Бул күн студенттерден башка кимге көбүрөөк пайда алып келиши мүмкүн? Балким кафе, ресторандар үчүн киреше табуунун булагы болуп эсептелет десек болобу дейт. Албетте да. Мисалы 10 000 студент майрамдайт деп атпайбы? Бул жанагы клуб, кафедегилер үчүн бул күн алар үчүн укмуш да. Бул күнгө алар студенттерден да катуу даярданса керек. Себеп дегенде 10 000 студент бул сонун нерсе да алар үчүн. Мен намаз окуйм. Бирок группалаштардан бөлүнүп калбоо максатында жөн гана барып, тамак ичип, алар менен чогуу олтуруп келсем болобу, күнөөгө батпаймынбы? Албетте күнөөгө батат. Биздин бүгүнкү күндө ошол жаштардын эң чоң баягы проблемасы болуп аткан нерсе бул жаштардын ээрчимелиги болуп атат. Жаштардын ээрчимелиги. Мындай акылын жүгүртүп, бул жакшы нерсеби, жаман нерсеби деп карап, мындай салыштырып, таразалага салып көрбөстөн эле мындай кыргызда сөз бар го, эл дүрбөсө эшек кошо дүрбөптүр депчи. Элдин баары ошол студенттик майрамына кетип баратса, ал дагы майрамдап аркасынан кетип калат. Акылын жүгүртпөйт, ал жакшы жакка баратабы, жаман жакка баратабы? Чындыгында айрым мугалимдер бар. Студенттер үчүн өздөрү иш-чара өткөрүп, өздөрү майрам уюштуруп беришет дейт. Мына ушул уюштуруучулар башка студенттердин күнөөгө батышына булар себепчи болуп калбайбы? Ушул студенттер күнүн уюштуруп, ошолорду алып барып үйрөтүп аткан мугалимдер эң чоң күнөөкөр, эң чоң ошолорду баштап аткан эң чоң себепчи болуп атат. Мен ушул агайларга, эжелерге айтат элем, ушуну уюштуруп бербеңиздер, көрсөтүп бербеңиздер. Анткени айылдан келген, жаңы мектеп бүткөн балдар клуб эмне экенин, кантип эс алыш керек экенин, кантип ич керек экенин билбейт. Ушуларга үйрөтүп аткан айжейлер, агайлар болуп атат. Ошолорду үйрөтпөңүздөр, ошол жака алып барбадыңыздар деп айтат элем. Анткени силер күнөөкөр болуп атасыздар жана себепчи болуп атасыздар. Өзүм деле айылдан келгем. Дагы деле билбейм чынындачы. Бизге ошону көрсөтүш керек да. Мисалы, жок, андай жок, чыныгы турмуштан көрсөтүш керек эмес. Муну балким маалымат каражаттарынанбы, мисалы бир бычакташуу боло турган болсо, мына ушундай болду, барбагыла депчи. Ошону кандай форматта же кандай жеткирсе болот да, муну чынынан көрсөтүп эмес. Эме да, телевиденияга чыгаруунун өздөрүнүн да жолдору болот да. Мисалы канды көрсөтпөө дегендейчи. Бул деген студенттер ичип атканын көрсөтүп, алар жаман нерсе кылып атканын көрсөтүп, алар кылбагыла деп пиар кылат да. Бирок анын артында антипиар болуп атканын эч ким түшүнбөйт да. Кара пиар деген бар да. Мисалы түкүрбө деп чаптады, адам түкүрбөгөндөр азайып кеткен жок да, көбөйүп атат да. Түкүрбө деп атат, мен түкүрүп коеюнчу дегендер болушу мүмкүн да. Биз дагы телевизордон аны көрсөтүп, мисалы бирөө ичип атып укмуш кыздар менен жүрсө, аны көргөн бала ойлонушу мүмкүн да. Кыргызстанда ушундай болуп калган турбайбы? Мен эмне билбей жүрөм деп ойлонушу мүмкүн. Ошону кантип токтотсок болот деген суроо болот. Жаманды айтпай жой, жакшыны айтып жай дейт да. Биз жалаң гана жакшы нерселерди айтып жайып, элибизге бир пайдалуу жумуштарды жасашыбыз керек. Айтты го, ошолор үйрөтүп атат, ошолор көрсөтүп атат депчи. Мисалы алар клубка алып барып, маяка бийле, могу бала менен сүйлөштүм, могу бала менен кучакташ дебейт да туурабы? Ал бул студенттер күнүн, силердин майрамыңар, атайын силерге арналган майрам деп концерт уюштуруш мүмкүн. Жаңы келген биринчи курстардын талантын ачыш үчүн, биринчи курстар мисалы ар бир студентте бир талант болот да. Ырдайт, бийлейт, ошону биринчи курстарда даярдатып, мына студент болдуңар деп ошолорду тосуп атайын кызыктуу кылып бир программа даярдаш мүмкүн да. Уюштуруучу катары балким сизге айтам, жана жалпы көрүп жаткан уюштуруучуларга дагы башка окуу жайлардан айтам. Эгерде бул 17 ноябрда биз студенттер күнү деп кабыл алган болсок, студенттер үчүн өзгөчө бир белгиленүүчү күн болуп атса, балким аларды ушинтип майрамдык кылып, башкалардын пайдасына, мисалы содагерлердин, кафе, ресторандардын пайдасына жол ачып бердигендин ордуна, балким ошол жерде студенттердин бир такшалган, мыкты окуган, мыкты таланттуу студенттерди ошол күнү көргөзүш керек.
үлгү катары. Балким мындай стипендия коюп беребиз буларга бул жылда. Эмкиде жакшы болсо үлгү алгыла да ушулардын катарын толуктагыла десе, балким студенттер үчүн пайдалуу болмок. Сиздердин ой пикириңиздер. Бул менин ой пикирим. Сиздер кандай дейсиздер? Чынында бул деле бул жакшы нерсе. Айталы кээ бир жерлерде бул нерсе уюштурулат болуш керек да. Атайын студенттерге арналган концерттерди, ошону активисттерге грамота беришет, ар бир группанын старосталарына грамота беришет. Ушундай бир жакшы маанай тартуулашат. Ушундай күнөмөлөр менен деле өткөрсө болот. Жанакындай сиз айтпадыңызбы, жанакындай таланттарды, жакшы окуган балдарды мындай талантын көргөзүп дегендейчи. Биринчиден айта кете турган болсок, биздин жанакындай таланттуу балдарды илимпоз, жакшы окуган, кандайдыр бир өнөргө бир жөндөмү бар адамдарды, балдарды, студенттерди батышка, балким Турциягабы же Россиягабы ушул жака алып кетишет. Биздин каймагыбызды шыпырат тагын башка жака акча менен өздөрүнө иштетет ал жактачы. Эми именно эле ошол студенттик күнөө эмес, баягындай ар бир университетте студенттик кеңеш деген уюм бар. Ошол арасынан таланттуу балдарды, өнөрлүү балдарды алып чыгып, ошол жакта уюштурушу, бир иш-чараларды уюштурушат. Бул өз нугу менен келип аткан нерсе. 17-синде кылбасак деле башка күнү боло турган нерсе бул. Сиздер азыр такшалып калган чоң курстун студенттери болуп калыпсыздар. Сиз 3-чү курс, экөөңүздөр 5-чи курс мына бүтөсүздөр. Бирок жакшы кеңештерди айтуу менен бүгүнкү көрсөтүүнү кыскача жыйынтыктап өтүңүздөр. Келиңиз, Тилек, сизден баштайбыз. Студенттик майрамды майрамдоонун ордуна ошол күнү апаңыздардан акча алып, ошол эле акчаны туура жакка пайдалансаңыздар болот, же болбосо иштеп тапкан акчаңыздарды апаңыздарга жумшасаңыздар андан да жакшы болот. Же болбосо таанышкыңыздар келсе бири-бириңиздер менен инсандык өнүгүү деген клуб бар, келсеңиздер мен абдан сонун жакшы тааныштырып берем. Жакшы. Ошол атайын студенттерге өзүбүзгө арналган күндү бир кызыктуу, пайдалуу жакка бир жумшап, ошол күнүбүздү бир өзүбүз үчүн пайдалуу, өзүбүз үчүн көңүлдүү калгыдай кылып, кийин эстегенде бир жакшы маанай тартуулагыдай кылып өткөрүп алалы. Урматтуу студенттер, 1-чи курс, 2-чи курс, 5-чи курс дейбизби, ким болбосун, эч кимди ээрчибестен, эч кимдин маданиятын кабыл албастан, өзүбүздүн баалуулугубуздар менен, өзүбүздүн жашоого көз карашыбыз менен, өзүбүздүн нугубуз менен, өзүбүздүн келечегибизди ойлоп, алдыга кадам жасасак дейм да. Жана 1 күндүк, 2 күндүк, 1 айлык, 5 жылдык нерсе менен алданбастан, мындай алысыраак ойлосок дейм да, арканды алысыраак таштап деп коюп, ошондой келечекти кененирээк ойлонсок жакшы болот дейм. Адам 4 жыл бою окуйт экен, ошондо окуу деп жүрө бербестен, ошо жылына 1 күндү майрамдап койсо туура болот да. Адам акылы менен адам демекчи, адам да ошо өзү ал кечеге барабы, кайсыл жакка барат, өзүнүн акылы менен кеңешип, өзүн түз алып жүрсө болот деп ошол күндү белгилесек туура болот деген чечимди айтып кетмекчимин. Негизинен студенттер ошол бир гана ушул күндө майрамдаш керек деп шарт эмес. Булар бүтүп аткан бүтүрүү кечеси бар, же болбосо кирүү кечеси бар. Ошол күндө деле майрамдабай эле мындай майрам катары санап койсо болот да. Ал эми именно майрам деп туруп кафеге же дагы башка жака же бир бийлеп келели же андай мындай деп ата эненин акчасын куруппустон эле жөн гана мындай майрамдабай эле койсо деп сунуштайм. Дагы бир сөзүмдү унутуп калган экенмин. Бул эркектерге тиешелүү да көбүнчө. Эркектер бир нерсеге чечим чыгарарда көбүнчө жүрөгү менен чечим чыгарышат да. Бул үйлөнөрдө же бир ишти кыларда жүрөгүнөн кааласа ошону аткарып салышы мүмкүн да. Ошол себептен эркектерге кайрыларым, акылыңар менен чечим чыгаргыла да. Дайыма акыл менен чыгарыш керек эркек чечимдичи. Анан жүрөк деген көп нерсени каалайт да. Акыл болсо чечкенге жакшы жардам берет. Ошондуктан акыл менен ойлонгула. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө 17 ноябрь студенттик күн деп аталган майрам туурасында талкуу кылдык. Андыктан ар бир көрүүчү пайдасын жана зыянын өздөрү иргип алат деген ойдобуз. Ушуну менен чыйырдын бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чыйыр, сиздин багыт.